Мына момундай кылып, мына биз дарбазадан чыктым мен. Мына момундай кылып тосушаптыр, көрдүңбү? Мына бизге 1,5 метрби, 2 метр жер калган. Бүттү, мына мындай кылып, мына биз жактан тээ Айзаданын эмесине баягы контейнерди жылдырып туруп, мындай кылыптыр дагы, мына ушундай тосуп, мына мындай тосуп, анан мына азыр мен могу жерден чыгам. Тигине шайырдын лестницасы, мына шайырдын лестницасы. Биз анан момундай неме, скамейка, стулдарды коюп койдук да чыкканга. Азыр мен чыгам, мына, опс, мына бул жерден азыр мен эптеп чыгайын. Опа. Маякта, мына могу эки жерден мындай бурчтан лестницадан монтип туруп, булар дагы түшө алгыс, чыга алгыс. Мына булардын лестницасы, мына лестницабы, лестницанын могу жери монтип тосулган да. Мына анан кийин могу жерден кайра анан жерге түшөбүз. Мына, опа, мына атаң машинеси мына көчөдө калды. Кылып тосуп, мойкадан мондай место калтырып, мына жер, көрдүңбү, мондай кылып тосуп, ошол ушундай, мына ушундай неме иштеп атат. Тиги садик иштеп атат незаконно. Могу жерлердин баардыгы бардак, бардак, эч кандай санитарияга жооп бербейт, мусор, бардак. Мына ушинтип могу жерде, мына ушул незаконно иштеп атат. Мына Аруу деген бала бакча незаконно. Биягы трасса, бул жагы болсо момундай мойка, ар жагында элдер жашайт. Бул здание жатакана болгон, бала бакчага вообще немеси жок. Ушул ушундай кылып тосуп, элдин үйгө кирерге жолу.